Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар! Менин атым Элзат. Мен жашоо өзөгү 6дан баштап бир жыл окудум, трансформация 12, 13 жана тренажер сатып алып окудум. Азыркы убакта куратор болуп иштейм. Менин результаттарым, кудайга шүгүр, жашоо өзөгү 6ны окугандан кийин жарым айдан кийин магазин ачтым. Мини болсо дагы өзүмдүн чакан бизнесимди. Бул менин чакан бизнесим. Жашоо өзөгү 6ны окугандан кийин жарым айдан кийин ачтым. Үйүмдү евро кылдым бир жылдын ичинде. Дагы стройкалар жүрүп жатат, кудайга шүгүр. Анан экинчи бизнесимди баштадым жаңыдан. Ал болсо пельмени, вареники, манты жасап жатам. Азыркы учурда алты жети магазинге уже өтө баштады. Буюрса, дагы да өстүрүп, бизнесимди дагы да магазиндерди чоңойтуп, цехимди чоң кылам деген үмүттө окуп жатам. Дальше продолжать этип келиңиздер, окуңуздар. Бул окууга катышканыма эч качан өкүнбөйм, даже сүйүнөм, ыраазымын. Заркан Жусупова ыраазымын жана менин кураторум болуп келген Элина айымга ыраазымын. Окуңуздар, эч качан бул сабактан артка кетпейт эч ким. Окуса, только алдыга жылат.